Ушундай туруп тура бер. Жакшы, жакшы айт, э, болуп турбу? Балким, утуп кетишиң мүмкүн. Билими күчтүү миңди жыгат, билеги күчтүү бирди жыгат. Жакшы. Өнөрүң болсо, өргө чап. Өнөрүң болсо, өргө чап. Жакшы. Ат — адамдын досу. Жакшы болду. Сага 50 сом бар. Үчүнчү орунга. Азаматсың десе, азаматсың. Макал жатташың керек экен. Кичине алдыраак жылабыз дагы. Экөө калды. Кимиң көп айтсаң, чоң акча аласың. Сен бул жака чыгып алчы, алтыным, э. Так, улантабыз. Жакшы бала эшиктен чыгат, жаман бала тешиктен чыгат. Кыйын жигит экенсиң, э, кыйын жигит экен. Улууну урматта, кичини узатта. Азаматсың, азаматсың. Кыздын үйүндө кыл жатпайт. Ал айтылды, ал айтылды. Же айтылды элекпи? Айтылды элек экен. Кыздын үйүндө кыл жатпайт, келиндин үйүндө күл жатпайт. Ай, азамат десе. Эркектин үйүндө кийим жатпайт. Эми болгону кийип кетет деген эле сөз окшойт, э. Кыйын экен бул дагы, так. Аганы карап ийне өсөт, эжени карап сиңди өсөт. Жакшы. Катынды карап эркек өсөт. Э, кудай сакта. Акыркы шанс, мейли, сага бир шанс. Бир, эки, эки жарым, ойлон. Жигитке жетимиш өнөр аздык кылат. Жигитке жетимиш өнөр аздык кылат экен. Так. Эркекке 50 өнөр аздык кылат. Кудай сактай көр, а. Бир. Аялга эки өнөр аздык кылат. Түшүнбөдүм, бирок элдерге жакты окшойт. Кийинкиси? Бешке бешти кошсо, 10 болот. Мен мындай макалды азыр уктум, бирок мен былтыр ойноттум эле, Магнат ресторанында ойнотсом, интернет желилерине аябай тарап кетиптир. Сен ошол интернеттен көрдүңбү, э? Бул өзү макал эмес, просто бул сөз эле да. Анын ордуна башка макал айтсаң болмок. Макалың барбы же түгөндүбү? Бар. Кандай макалың бар? Эркек болуш аста аста, катын болуш бир пас. Вообще, күчтүү жигит экен, көрдүңүздөр, э? Бирок мен мындай ойлонуп көрсөм, бир философиялык мааниси бар экен, э? Айрыкча жигиттер, э, мына военныйлар түшүндүңүздөр да, э? Мен оюнду бүтүрөйүн ушул жерден. Же ойнойсуңарбы? Сен жеңилдиңби же жеңилбедиңби? Жеңилбедиңби? Сен 100 сом, еще, молодец. Дагы барбы спонсорлор, барбы? Спонсорлор жокпу? Мен мына жигитке канча сом берейин? 70 сом берейин сага. Э? Кол чаап койгула, туугандар. 70 сом сеники. 80 сом сеники. 80 сом сеники. А, бул жака дагы спонсорлор чыкты. Значит, 20 сом сеники. Акчанын кыргызчасы эмне? Акчанын кыргызчасын ким тапса жакшы. Пул. Акчанын кыргызчасы пул. Рахмат, алтындарым, аябай жакшы катыштыңар. Бирок мына жигиткечи катуу кол чаап койгула, өтө билимдүү жигит экен. Азаматсың, азаматсың. Сенден бир нерсе чыгат ушул жигиттенчи. Рахмат, сенин макал айтуудан дагы башка кандай өнөрлөрүң бар? Ырдайм. Кандай ырларды ырдайсың? Кыргызым, каарман айылым жөнүндө ырдайм. Давай. Бийик нарктуу улук кыргыз элим бар, береке мол ажайып коз жерим бар. Бабалардын кылым кезген мурасы, ата мекен, сенин ыйык демиң бар. Браво! Англисче билесиңби? Ооба. Айт, англисче каалоо айтып кой, англисче каалоо айтып кой. I love you. I love you. I love you. Сени айтып атышат көпчүлүгү кыйкырып, кытайча билет деп, билесиңби? Ооба. Кытайча 2 жашка каалоо болсун. 你好 чымпу. Рахмат, өмүрүң берсин, браво.